Кыргыз Республикасындагы лицензиялык уруксат берүү тутуму жөнүндө, банкроттук жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу жана Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2019-жылдын 11, так, 1-августундагы эки, үч, нет, 395-токтому менен жактырылган банкроттук жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу Кыргыз Республикасынын мыйзамдарынын долбоорлору бир мыйзам долбоорго бириктирилсин. Урматтуу кесиптештер, жогоруда баяндалганга байланыштуу экономикалык жана фискалдык саясат боюнча комитеттин корутундусун эске алып, аталган мыйзам долбоорун үчүнчү окууда колдоп коюңуздарды суранам. Көңүл бурганыңыздарга үчүн рахмат. Ушул мыйзам долбоору боюнча сурооңуздар болсо, экономика министрлигинин өкүлдөрүнө да берсеңиздер болот. Рахмат, Гүлшат Кадыровна. Урматтуу депутаттар, мыйзам долбоору үчүнчү окууда каралып атат. Баяндаманы уктуңуздар. Суроолор жана талкууга.